Эй, жарандар, эрендер, бектер жана берендер, эл баштаган кемеңгер, мейли бакыр, мейли баатыр, мен кыргызмын дегендер, бир ата журт, бир асаба, бир ажыбар, бир элден. Ар адамдын ар башкача дини бар, ар башкача дили бар, бирок билгин, бирден гана тили бар. Билгин, муну билип ал. Эй, эрендер, эскертемин силерге: чындап кызмат кылам десе ким элге, сүйсүн тилин, сүйгөн жарын сүйгөндөй, күйсүн тилге, перзентине күйгөндөй. Жалгыз ырын ырдай берет кекилик, кекиликтер койсун, мени кечирип. Эне тилин билбей туруп, эне тилге күйбөй туруп, эли журтун сүйөмүн деш чекилик. Ысыгыңа алар күйүп, суугуңа туңалбайт. Эне тилин түшүнбөгөн, кур кыйкырып күпүлдөгөн эч убакта ата журттун анык угу боло албайт. Бул чындыкты тилин танган тилзаарлар, динин танган динзаарлар угушсун. Ар улуттун улуттугун аныктаар тил деген бул метрикасы улуттун. Эл ичинде эселек бар, эсер бар, ыймансыз бар, жаны ырыс кесер бар. Жакшы билбей эне тилин жарды деп, жанын жеген безер бар. Ушундай бир кесел бар. Эй, кыргызым, ким деп айтам кыргыз тилин жарды деген балаңды? Жарды эмес кыргыз тили, так өзүнүн жан дүйнөсү караңгы. Деги эле ошол кыргызмын деп кыргыз үчүн кызмат кылчу адамды жок кылат, өздөн чыккан сасык кылар, саткындар демей. Толу байың сындаган тил, Арыстанбегиң ырдаган тил, Манас бабаң сүйлөгөн тил, 22 кылым бою кыргызды алга сүйрөгөн тил жарды тил болуп калат. Басмырланып, башка тилге жыйындарда сүйлөнбөсө, аймагында жашаган эл аздап аздап үйрөнбөсө, көчө тилден деңгээлинен көтөрүлбөйт тилибиз. Тил өспөсө, кантип өсөт тилибиз? Атың кыргыз, затың башка, өзүң кыргыз, сөзүң башка, диниң кыргыз, тилиң башка болуп калсын дебесең, жыйындарда, курултайда, чогулушта, жолугушта ажооң баштап, кожооң коштоп өз тилиңде сүйлөбөйсүң неге сен? Кылым сүргөн кыргыз тили кызгалдактай гүлдөсүн, жайып тамыр бутактарын, жашарчадай бүрдөсүн, ишкананы кенен ээлеп, иш кагазда сайрасын, бакчалардан байыр алып, окуу жайда окулсун, толуктардын өз тилинде токтомдору токулсун. Бул чындыкты өз да, жат да угушсун. Эне тилиң элиң, элиң уютку. Тунук болсом, тилим менен тунукмун, улук болсом, тилим менен улукмун, улут болсом, тилим менен улутмун. Анткени тил ар улуттун улуттугун аныктаар паспорту да, мандаты да, метрикасы.